Менимче, дагы бир кызык нерсе бул жерде ошол 310 миллион стройкага кетирип атабыз, ошонун 230 миллион на строительство, 70 миллион на согласование. Это нонсенс да, на согласование 70 миллион. И в то же время биз ошол эле убакта Нацбанк 250 миллионго мэриянын жанындагы хранилище үчүн Кыргызпромстройбанктын зданиясын алып атат да. Бул кандайча? Тияка 310 миллионду коротуп коюп, бери жактан дагы 250 миллионго ошол эле мындай целдер үчүн здание алынып атат да. Мен бул нерсесин түшүнбөйм да. Итого жарым миллиард бюджеттин акчасы. Мен бул жерден пенсия, зарплатаны албай эле, былтыр биз деген айымдар болуп туруп жанакы зордук зомбулукка каршы мыйзамды өткөргөнбүз да. Ошондо өкмөттөн 25 миллион эле сом сураганбыз, ар бир областта бир мындай колл центр ачып берели деп. 25 миллион сом табылган эмес болчу да. А бул жерден 500 миллионду текке кетирилип аткан нерсе да. Сөзсүз, органдар не просто барып текшериш керек, аягына чыгарыш керек. Мына Росинбанк боюнча секретка деп берип атасыңар кайра. Азыр деген мен таң калдым, эмнеге башкы прокуратура деген бул коммерческий тайна деп берилип атат? Анда да суроолор көп болуп атат да. У меня такое ощущение, что просто кто-то на это глаза закрывает или кто-то с кем-то о чем-то договаривается. Когда у нас за меньшее нарушение сөзсүз түрмөгө киши кетет да, миллиондоп мындай, как это, тобокерлик деп коебу, кайдыгерлик деп коет мында да. Это просто безразличие, халатность и вот такое наплевательское отношение на огромные сотни миллионов, полмиллиарда бюджетных денег. Это, да, это и есть транжирство элементарное, потому что распоряжаемся деньгами налогоплательщиков, потому что распоряжаемся деньгами государства и деньгами налога. И эч ким буларды текшере албайт. Эгер депутаттын запросуна счетный палата жооп бербесе, биздин статус аны кандай? Прокуратура ушинтип коммерческий тайна деп текшерип эле, моундай бузуулар болуп атат деп берсек, мамлекеттик банкты коммерческий тайна деп атат да. Биз какой-то, биз мындай коррупция менен бир кызыктай күрөш биздики болуп атат да анда, менимче. И буну же ары же бери кылып туруп чечиш керек да. И менимче, могу суроо дагы, это еще одно из вопросов к нашему уважаемому руководителю Нацбанка, один из вопросов. Таких вопросов было много. И могунун аягына чейин чыгарып туруп, могу непосредственно председатель болбосо да, буга чейин иштеген адамдарды могун боюнча текшериш керек. Жарым миллиард деген бул кандай акча? Саладин Абдираевич, көзөмөлгө алып туруп, комитет буну деген прокуратурага берип туруп текшериш керек. Анан прокуратура деген тоже коммерческий тайна менен прикрываться эткен абдан туура эмес болуп атат да. Эми биз өзүбүз барып туруп следователь болуп иликтейлиби аякта?